Мына буюрса Бакан айылында таза суу чыгаруу иштери башталган турат. Бул жакта атайын айыл өкмөт башчысы, айыл кеңештин төрагасы, аксакалдар, айыл тургундары келип, жаңы эле ошо кан чыгарып, бата кылып, ошо иштин башталышы болду. Азыр ушул казуу иштери Бакаян айылынын түндүк тарабында орун алган ошо токой тарапта болуп калат. Ошол жакта казуу иштери башталган турат. Буюрса, бул жакка жатып иштешкен атайын кызматкерлер үчүн бул жака будка келген экен. Мынакей, азыр башталайын деп атат. Буюрса, ушул жерден артезиан суу чыгып, айыл эли пайдаланып, будан бир тарыхта калган жакшы иштерден болсун, буюрса. Мынакей, 30-апрель 2022-жыл. Бул жакта имамдар да келип, жакшы дуба кылып атат, орозо айында башталып атат деп. Жакшы, буюрса, айылыбызда жаңылыктардын бири ушул болуп атат. Бул нерсе дагы тарых. Мобул жерден суу чыгып, ушул жерден айыл элине суу кетет экен, буюрса. Айылдын башка тараптарында ошо таза суу жок болгонуна байланыштуу ушул тарапты көрсөтүп берген экен атайын эксперттер.